Assalamu alaikum, hurmatlu jamoat. Jetti bosh, jash tandalma, jaxshi afgan qo'ylar sotuvga chiqotat. Bulardan Qirg'izistonga kelganini alg'ashqilarina 2 yil, 3 yil bo'lib qolibdi. Bu qo'ylarning orasidan 3-ö 2 tish, 1-ö 4 tish, 1-ö 6 tish, 2-ö 4 tug'anlar. Mana shu chetda turgan qara qo'y, dag'i 2 tishlardan biri, qo'zlari, egiz 2 qara qo'zi. Анан кызылдардан дагы бирөө эгиз, негизгиси 7 кой, 9 козу. Койлор козу бере турган мезгилде туугандар, бул козулардын атасынын видеосун дагы кошуп коебуз. Кочкор өтө мощный, өтө чоң кочкор. Койлор азыр Өзгөн районунда, Куршап айылында турат. Ош Өзгөн трассасынын боюнда. Ал эми баалар оптомго 60 миң сомдон бир аз кеми болот. Тандап алсаңыздар, тандап алганыңыздарга жараша баанын өзгөрүлөт тугандар. Андыктан видеону аягына чейин көрүңүздөр, жакшылап анан жаккан болсо телефондорго чаласыздар. Чыгаш түзбү? Бирүч экен да. Метрин үстү экен да сынама. Ал кирис ко.